Салам, достор, кандайсыздар? Мен мындан 2 күн мурун ушул сайт жөнүндө видео чыгаргам. Ал жерде акча салып, көрсөтүп, чыгарып көрсөтүп бергем. Бүгүн дагы бул жактан акча чыгарып, дагы кичине түшүндүрмө берип кетсем деп атам. Бүгүнкү кыла турган ишибиз бул логин, паролун жазып кирип алабыз дагы, Trade деген жерден өзүбүздүн бүгүнкү 5% пайдабызды алабыз. Андан кийин азыр бизде балансыбызда ушундай турат. Биз акча салганбыз 20 трон. Withdraw деген жерди басып, азыр чыгарабыз, бүгүнкү акчабызды чыгарабыз. Бул жерге 1 трон чыгарганга болот экен. 1 деп жазабыз дагы, бул кнопканы басабыз. Бул кнопканы басабыз. Мына биздин акчабыз кетти. Азыр түшкөнүн да көрсөтүп берем. Мен Trust Walletке чыгардым. Trust Walletке чыгардым. Мына, достор, секундта келип түштү 1 трон. 20 трон депозит кылгам, азырынча төлөп атат. Күнүгө 1 трондон чыгарып атам. Дагы бул сайт жөнүндө айта кетсем, 5 трон менен эле жана кылсаңыздар болот, достор. Активация кылып алып иштей берсеңиздер болот. Аябай көп деле салыштын кереги жок. Бул жакта канча күнгө канча процент менен бизге пайда түшөт экен, ошол жөнүндө бул жакта маалыматтар турат. Бул жакта ушу контакттар менен сүйлөшсөңүздөр болот, эгерде бир проблема болуп калса же паролун унутуп, же болбосо акча чыгарып атканда бир проблема болсо, ушул жактарга кирип маалымат алсаңыздар болот. Ошо, достор, ушундай кылып биз бул жакта иштесек болот экен. Ошол сиздер бул жакта активация эле кылып коюңуздар, көп салыштын кереги жок. Эми мындай сайттар канчага чейин иштейт, канча убакыт жашайт, эч кимибиз билбейбиз. Мен сиздерге болгону өзүм чыгарып келген сайттарды сунуштап келем. Ошол аягына чейин көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Жерибизде тынччылык болсун, элибизде аманчылык болсун, оору сыркоодон алыс бололу. Жакшы калыңыздар, көрүшкөнчө.